Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы Ютуб көрүүчүлөр! Бүгүн Ош Чапалак унаа базарына келдик. Кезектеги чыгарылыш Матиз унааларынан болмокчу. Матиз бир, эки, үч, бир катардан баалар менен тааныштыра беребиз, назар салып туруңуздар. Ак түстөгү Матиз эки унаасынан баштайын. 2003-жылы чыгарылган бул, 704 менен 110076, ушул номерларга байланыша бересиздер. Пулу канча экен мунун? Ооба, пулу канча болуп атат бунун? 190. 190. Коробка механика экен, а? Корея. Корея, коробка механика. Көрүп атасыздар, 04 аймагына атталган жакшы Матиз эки унаасы. Бунун пулу канча экен, акалар? 170. 170. Матиз эки, Өзбекстан, 2006-жылы чыгарылган, 0553 менен 296329. Состояние жакшы экен, муну дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Бир катардан тартып кете берели. Бул жерде российский транзит номурда көк түстө Матиз турат, 2011 экен бул, 0553 19 60 67, ушул номерларга байланышасыздар. Мен көрүп атасыздар, туугандар, Өзбекстан экен. Таксыр, пулу канча экен мунун? 165 000. 165 000. Коробка механика экен, 161 000 пробеги менен, простой комплектация, салондор жакшы экен. Көрүп атасыздар, российский транзит номурда аласыздар, Кыргызстан номерин өткөрөсүздөр, мине бересиздер. Туугандар, көрдүңүздөрбү, жылтырап турат. Бул жерде ак Матиз бар экен, ээси жок экен. Аба, сизденби? Мынабы? Пулу канча мунун? 155. 155. Корея. Жылы канча мунун? 2002. Мына, стеклоподъемниктери алдыңкы айнектердики, чехолдору, салондор жакшы экен. Туугандар, пробегин айтып кетейин, 139 000, 140 000, 240 000 экен. 240 000 пробеги менен. Телефон номерларды айтың, ака. 552. 552 менен. 08. 08. 00. 00. 94. 94 номеруна чала бересиздер, байланышасыздар, тез арада бааны кыласыздар. Бул 125 000 дейт, туугандар. 550, 500 менен 64 02 02 номеруна чала берсе, 99-жылы чыгарылган. Сизденби, таксыр? Матиз бир, Матиз бир, салон жабык экен. Телефон номерларынан чалып көрүңүздөр, бааны секин сурап көрүңүздөр. Бул жерде корейский Матиз эки турат. Пулу канча, ака, мунун? 160 кеми бар дейт. Механика, стеклоподъемниктер, көрүп атасыздар, кожаный салон, 211 000 пробег жүргөн. Мына ушундай, 2004, 0554 менен 87 78 86, байланышыңыздар эртерээк. Ошто эле болосуз, ака? Ооба, ошто эле болобуз. Ошто эле. Жакындатып айтыңызчы, боло турганы канча болот, ака, мындай? Түшүп бересиз. Түшүп бересиздер. Ошо сайттан чалса, сен мени эртең 150ге берип берем. 150ге. Макул, ака, биздин сайттан чалсаңыздар, 150ге берип ийебиз дейт. Мына ушундай ылдыйлай берели. Бул жерде 2004, дагы бир Корея Матиз эки турат, 56 менен 20 22 70. Сиздерден эмеспи, ака? Бунун пулу канча экен? Канча дейт? 210. Автомат экен, а? 210. 110, 210. 210, 210. 110 болсо калбайт эле бул эмес. Бул жерде 210. Мында Матиз эки турат, бул да Корея экен, автомат. Ээси жок экен мунун, а? 77 менен 40 40 74 номеруна чалыңыздар. Коробка автомат, ээси жок экен, тилекке каршы. Аралайлычы, бул жерде Матиз деген кеңири. Туугандар, сиздерденби, ака? Жок. Пулу канча экен мунун? Мында Матиз эки турат. Пулу канча экен, ака? 2009. Пулун айтың, пулун. 150. 79 менен. 04 69 87 же ылдыйкы номерларына да байланышсаңыздар болот. 32, Өзбекстан. Салон простой салон экен, а? Простой комплектация, 154 000 пробег менен, коробка механика. Көрдүңүздөр да. Экин алып билиңиздер. Жакшы сүйлөшүңүздөр. Пулу канча, ака, бунун? 150, Корея, а? Жакшы. 150. 76 менен 58 81 81. 150 миң. Коробка механика экен. Алдыңкы айнек түшүргүчтөрү, стеклоподъемниктери көрүп атасыздар. Пробег 344 000 жүргөн. Салондор жакшы. Сиденьяларга чехолдор кийилген. Кийгизилген мына. Бунун пулу канча болду экен? Мына да кызыл түстө Матиз турат, 2003, 73 менен 00 81 31. Так. Пулу канча экен, ака? Пулун айтып коёруңуз. 210. 210. Коробка автомат экен, а? Ооба. Жакшы. 210. Автомат экен. А, автомат экен, ака. 210. Матиз бир сиздерден ака? А? Пулу канча экен мунун? 100 деп атасыздар, а? 99-жылы чыгарылган, 05 53 менен 87 87 83. Ушул номерлерге чала бересиздер. Баа болот, туугандар. Канча сурап атат, ака? Канча сурап атасыздар? 100 кеми бар. Жакшы. Мына Матизди көрсөтөйүнчү, 2005 экен. Телефон номерларын жазып. Пулу канча, ака? 130 миң. Телефон номерларыңызды айтып коюң. 0551 менен 70 01 07. Ылдыйкы номерларына да чала бересиздер. Пробег 133 миң жүргөн. Көк түстөгү Матиз. Аралайлы, чаралайлы. Аралап эле келе атабыз. Матиздер негизи кеңир экен. Пулу канча экен мунун? Пулу? Акчасы канча экен, акчасы? 135 миң, 05 52 менен 26 00. Жок, 01 91 экен, а? Пулдан бар. Салондор көрүп атасыздар. Сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Пулу канча экен, ака? 150 миң дейт бул. 0559 55 10 40, 2004. Көрүп атасыздар. Тартпадым, ака, кыжаат болбоңуз сизде. Коробка автомат экен да? Автомат, 193 миң пробеги менен. Ооба. Стеклоподъемниктер көрүп атасыздар. Матиз 2, Корея. Жакшы. Кыжаат болбоңуз, ака, тартпадым. Бетти шарт жаптык, ака. Матиз бир канча болот, ака? 110. 110. 110 экен бул. 98-жылы чыгарылган. 78 менен 06 83 43. Ушул номерлерге чалыңыздар. Пулу канчага, пулу? 160. Өзбекстан бул, а? Мына. 160. Жылы канча, ака, жылы? 2008. Телефон номерларды айтың эми. Эле коеюн. Сатылбайбы? Чала берет да, сатылып кеткен. Түшүнүктүү, ака. Булардын пулу канча экен? Кызыл түстө эки Корея матч тартып коелу. 2003, туугандар, бул. 706 менен 21 96 19. Баалары канча экен мунун, а? Канча баса? 180. Бунусу канча, бунусу? Бул да 2000. Бул да 2004 экен. 72 менен 68 81 08. Бул автомат экен. Чалып көрө бериңиздер. 210 миң.